Белгилүү ырчы Дайыр Исмадияров: «Гүлназ мени жакшы нукка буруп жатат. Бул мырза 14 жылдан бери шоу бизнесте. Ал аракетчил, жөнөкөй жана ачык мүнөз адам. Көп сынга кабылат, бирок талыкпаган аракети менен шоу бизнесте ийгиликтерди багындырып келет». Маектешибиз, ырчы Дайыр Исмадияров акыркы жаңылыктары, жеке жашоосу тууралуу айтып берди. Гүлназ менен Дайыр Исмадияров кыз жигитпи? Маалымат булагы: Супер Чекит kg. Дубайдан кийин Алматыда чер жазган Анжелика эми Самара кантет? Жаңы жылдан кийин ырчы Анжелика Дубайга кыздары менен барып, кооз жерлерди кыдырганы, болушунча видео сүрөткө түшүп, аларды Инстаграмга чыгаруу менен кыйла пиар жасаган. Эми болсо Алматыга барып, лыжа тээп, чер жазып жүргөн видеосун чыгарды. Эске салсак, ырчы Самара Каримова да Дубайга барып, ал дагы кооз жерлерден видео сүрөткө түшүп, кудум эле Анжеликаны туурагандай жүрүш жасаганы таң калтырган. Жада калса мечитке баргандары окшошуп, кара жамынышып, жарнама кылышкан. Натыйжада Дубайды бүтүргөн Анжеликанын Алматы тоосундагы жүргөнүн көргөн Самара Каримова да артынан кууп барып албайбы, көрө жаталык. Эмне үчүн экөө жөнүндө маалыматтарда көп жазылып, талкууга алына беришет? Себеби бул ырчылар жеңил пиарга, хайп жасаганга кыйын. Анын үстүнө Инстаграмдагы катталуучулары 1,5 миллиондон ашып кеткен. Көрсө, карапайым элди күйүп жанган лампочкалар кызыктырат туура, деп Арба Чекит kg сайты жазып чыкты.